Эгерде сиз Сары Челекке келсеңиз, бул көлдү сөзсүз көрө кетиңиз. Кыргызстандын дагы бир кооз жерлеринин бири Кара Камыш көлү Жалал Абад облусунун Аксы районунда жайгашкан. Өлкөбүздөгү эң кооз көлдөрдүн бири. Анын көк жашыл түсү, жээгиндеги дарактар жана айланасы толгон тоолор көрк берип турат. Көлдөн ылдый 20 метрдей шаркыратма агып түшөт. Интернетте миллиондогон көрүүлөрдү чогулткан шаркыратма дал ушул жерде. Бул көлгө бийик эмес машина менен деле келсеңиз болот, бирок жол бир аз татаал. Ошондуктан Кызыл Көл айылынан УАЗдар каттайт. Бул жерде сиз кайык жана башка техникалар менен суу үстүндө жүрсөңүз болот. Ошондой эле зиплайнга түшүп, укмуштуудай адреналин ала аласыз. Атайын эс алуу жайлары, коттедждер жана боз үйлөр бар. Биз Кара Камыш резортто эс алдык. Мындан сырткары ат минип, кымыз ичип, хайкинг да кылсаңыз болот. Кара Камыштын панорамасынан Сары Челек көлү да көрүнөт. Ал эми бул жерге келүүнү кааласаңыз, Эламан иниме кайрылыңыз. Ал сизге Кара Камыштын сырларын ачып берет.